Эр жигиттин күчү кыл чайнашкан кармаштасын алат. Жакында эле Кыргызстандын аскерлери танк биатлону 20-21 эл аралык мелдеште күч сынашып биринчи орунду камсыздашты. Бул эки дивизионго бөлүнгөн. Биринчи дивизиондо 11 мамлекет, экинчи дивизиондо болсо 8 мамлекет. Жеке ар бир экипажды текширүү үчүн да биринчи орунду алдык. Биздин бир экипажыбыз эң мыкты, эң жакшы экипаж деп ал жактан сыйланды. Андан кийин жарым финалда да биринчи орунду алдык. И вот буюрса финалда да биринчи орунду алдык. Танкового биатлона 2021 года во втором дивизионе команда 22 августтан тартып 4 сентябрга чейин Россияда өткөн мелдеште жеңишке жетүү оңой болгон жок. Кыргызстандын командасы танка менен атуу жана айдоо чеберчилигин көрсөтүштү. Алар 5 бутанын баарына тийип трассаны 26 мүнөт 15 секундта басып өтүшкөн. Москва шаарында Алабина полигонунда дүйнө жүзүнөн келген эң мыкты деген танкистер келди. Ошолор менен ат салыштык. Танкада 3 экипаж болот. Командир, наводчик, оператор жана механик. Тияктан танкалар менен жарышканда биринчи механиктин жумушу бардык препятствиянын баарын өтөт. Суудан өтөт, ок атат. Ошол айдап келатканда дагы наводчиктин өзүнүн милдети бар. Өзүнчө көрсөтүлгөн жерлерден ок атат. Атылган иш-чара 7 жылдан бери Россияда өтүп келет. Ага быйыл 19 мамлекеттин жоокерлери катышты. Алар өз өлкөсүндө катаал конкурсту катандоодон өткөн мыкты жоокерлер. Өлкөгө атак данк алып келген танкалык биатлон жана десанттык взвод мелдештеринин жеңүүчүлөрүн президент Садыр Жапаров куттуктады. Айтымында алар Токиодо Олимпиада оюндарында жогорку натыйжага жетишкен спортчулар менен катары Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына белек кылышты. Бул аскердик спорт ардактуу, жооптуу кесипти тандаган, эл жери менен ыйык мекенин коргоого дайым даяр турган кайраттуу, эр жүрөк, тайманбас эр азаматтардын оюну. Армия оюндары өзүнүн маңызы, спорттук негизи боюнча аскер кызматчыларынын эл аралык олимпиадасы катары калыптанып калды. Мына ушул эл аралык аскер оюндарынын алкагында кыргыз армиясы негизги деп саналган ары татаал, ары салмактуу эки мелдеште танк биатлону менен десанттык взвод сынактарына катышып, өз дивизиондоруңарда биринчи орундарды багындырдыңыздар. Биздин танкистерибиз 8 мамлекеттин командалары менен мелдешсе, курсант десантчыларыбыз 12 өлкөнүн командалары менен күч сынаштыңар. Садыр Жапаров танкистер менен десантчыларга атак данк алып келген жеңиши үчүн терең ыраазычылык билдирип, энчилүү сааттарда алардын айрымдарына президенттин атынан ыраазычылык каттарды тапшырды. Спорттук жана маданий массалык иш-чараларды өткөрүүгө Кыргыз Республикасынын Коргоо Министрлигине финансылык колдоо көрсөтүү үчүн Кыргыз Республикасынын президентинин резервдик фондунан 1,880,000 сом бөлүнсүн. Бир гана биринчиликти алыш эмес, бул жерде башка өлкөлөр менен достук катнашты өнүктүрүү, бири бирине болгон мамилени түздөө, оңдоо, ортодо достукту чоңойтуу. Албетте максат, кийинки максаттары жеңиш. Албетте өзүнүн мамлекетинин өлкөсүндөгү ошол аскер кызматкерин күжүрмөн даярдын көргөзү. Мен бир эле нерсе айтам, мекен артык өмүрдөн. Мындай мекен үчүн жан өргөн Кыргызстандын курамасы танкалык биатлон жана десанттык взвод 2-чи дивизионунун финалынын жеңүүчүсү катары кийинки жылы 1-чи дивизион курамына катышуу укугун алды. Буга чейин Кыргызстандын аскерлери 1-чи дивизиондо ат салышып келген, бирок былтыр акыркы орунду алып калгандыктан 2-чи дивизионго түшүп калган. Белгилеп кетчү нерсе, Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнү 31 августта бортунда Кыргызстандын туусун желбиреткен танк бардык атаандаштарын артка калтырып, жарыштын жеңүүчүсү болуп өзгөчө таасир калтырды. Аны менен бирге мекен коргоочуларыбыз, улуттук куралдуу күчтөрдүн келечектеги офицерлери, десантчы курсанттарыбыз, десанттык взвод эл аралык аскер сынагында биринчи орунду ишенимдүү ээлеп, мыкты десанттардан экенин далилдешти. Жолдош танкистер, десантчы курсанттар жана ушул командалардын күжүрмөн даярдыгын камсыз кылган бардык аскер кызматчылары, сиздерге кыргыз элине арнаган мекенибиздин атак даңк үчүн алып келген татыктуу жана ишенимдүү жеңишиңиздер үчүн терең ыраазычылык билдирем жана чоң рахматымды айтам. Бардыгыңыздарга бекем ден соолук,
үйбүлөлүк бакыт жана ыйык мекенибиз болгон Кыргызстанды коргоого алган жооптуу кызматыңарга албан-албан ийгиликтерди каалайм. Дагы бир жолу жеңишиңиздер менен куттуктайм. 7-нчи эл аралык армия оюндары 2021 Алжир, Армения, Беларусь, Вьетнам, Иран, Катар, Казакстан, Кытай, Россия, Сербия жана Өзбекстандын аймагында өткөрүлдү. Мелдештер бир учурда 23 аскер маршрут аласында жана Каспий, Япон деңиздеринин сууларында уюштурулган. Ага 42 өлкөдөн 277 команда курамында 5000ден ашуун аскер катышты. Айпери Самат кызы, Эсентура Быкеев, Алатау 24.